Амансыздарбы, урматтуу мекендештер! Биздин агенттик аркылуу үй алгандар көп. Бүгүн дагы кезектеги кардарыбыздын үйүнө келдик. Кардарыбыздын квартирасы ушул домдо жайгашкан, бир бөлмөлүү, баасы болсо 5 400 000. Эгерде сиз дагы үй алууну пландап жүрсөңүз, Россияда расмий түрдө иштесеңиз, биздин агенттикке келсеңиз, биз сизге үй алууңузга толугу менен жардам көрсөтөбүз. Кардарыбыздын азыр үйүн сиздер менен бөлүшөбүз, кардарыбыздын отзыву менен бөлүшөбүз. Үй кайсыл жерде жайгашкан, канча пайыздан алды. Мына, мекендештер, азыр кардарыбыздын үйүнө келип отурабыз. Кардарыбыз кайсыл жерден алганын, биздин агенттикке кантип келгенин, биздин агенттикти каяктан көргөнүн өзү айтып өтсүн. Shu biz men YouTube kanaliga ko'p nimalaringiz chiqadida. Videolor. Shu, ha, videolar chiqadi ko'p. Keyin ishxonamiz bilan hammamiz qarab, videolaringizni ko'rib, rosa ko'p sizniki chiqar ekanda videolaringiz boshqa kompaniyalarga qaraganda. Keyin aytdim, menga dedim, qandaydir shu ko'nglimga yaqin ko'ryapti, shuni borsam maylimi deb ishxonamizdan so'radimda qizlardan. Qizlar, uni ko'rsam mayli, borsam mayli, mana shu menga ko'proq yoqyapti desam, ha, bizga ham yoqyapti, bor dedi. Keyin ular meni yozdirdi sizni nimangizga, o'zlari yozdirdi, выходной qildi, давай bor, biz ham boramiz deb. Keyin shundan borsam, yo'q, nima qildim, ko'nglimga o'tirdi, bordim. Үй кайсыл жерде жайгашкан? Азыр кардарларыбыз сурайт да бизден. Ha, bu Drojinada, Южно Бутовани nimasi, Дмитрий Донского metroga yaqinda, 15 minutlik yo'l, 15 minutlik yo'l. Остановка mana, Южная Жол остановка. Көрүнүп турат экен э. Yo'lda, ha, остановка. Umuman kelishga ham, borishga ham rosa удобно. Удобно. Пешком borsa ham 20 minutda ko'chalarni oralab borsangiz bo'ladi Дмитрий Донского metroga. Keyin shundan chiqib ketsangiz, Moskva город ga borsangiz bo'ladida, shahar Жакын центр ga. десеңиз, Xudo xohlasa. Жумушуңуз кайсыл жерде? Ушул жака Meni жакынбы? Ha, shu yerga yaqinga. Avval Kommunarkada edi, hozir bu yerga o'tkazdi, bu yerga o'tdim o'zim hozir. Yaqingina mana yerda. Shu u o'ylanib qoldimda, men shu kollektivga o'rganganman desam, yo'q, u yoqda ham bor dedi. Shundan Bu yoqqa үйрөнүп иштеп ha, кеттиң. O'rganib ishlab ketdim. Ha, bir oydan beri bu yoqqa o'tdimda. Bu yoq ham yaxshi magazin. Буягы жакшы. Ha, yaxshi magazin. Үйдүн баасы канча болду? Uyni boshi shu 5 400 000 5 bo'ldi. million 400 5 million ming. 400 bo'ldi. Ha. Азыр Chiqami, chiqmaymi, одобрение deb bordim, yo'q, xudoga Xudoga shukur, shukur. Chiqdi. Sizni yordamingiz bilan Домда sizga rahmat. Жакшы жерден э, жакшы жерде. Shunaqangi yaxshi joy, дом, ha, qo'shnilarimiz ham Эки yaxshi. этаж, экинчи этаж э, экинчи. Ikkinchi этаж, judayam удобный. Nima, ishga borishga mana maktab bor, bolalar bog'chasi bor, to'rtta площадка bor, bolalar o'ynaydi. Nevaralarimga deb shunday nima qilib, Сонун. bolalar o'ynaydi deb. Азыр өзүңүз жашап атасызбы же сдавать этип атасызбы? Hozircha ya kelamiz yaqinda, xudo xohlasa, ko'chib. Hozir ikkita jiyanim turibdi shu yerda, uchta, ikkovi kelib, bittasi keladi, bittasi qo'yadi. Shu bir oydan beri shular turibdi, yaqinda keldi endi. Remontdan chiqardikda. Ремонтко канча акча кетирдиңиз? Remontga Ремонту жок болчу э, полностью? Полностью коробка edida beriladi. Коробка Undaq etida. nimada qimmat edi, o'zimiz shuni tanladik-ku. Siz ko'p nimalarni ko'rsatdingiz, variantlarni. Варианттарды. Biz Бирок сиз именно жаңы домдон деп туруп алдыңыз. Yangi domdan to'y dedik, bular yangi dom, qo'shnilar ham yaxshi, domimiz ham yaxshi. Ну, ketdi endi. Ancha ketdi. Ancha 500, ketdi. 600. 500-600 ketdi, ketdi. Кетип калат билинбей. Кетип калат. Кафель, ламинат, Кафель, ha. Кухня гарнитур. Гарнитура. Баардыгын өзүңүз алдыңыз жаңы? Hammasini o'zim oldim, ha. Пустой коробка дом edida bu, birov sotib olgan, shunday o'zi ham ремонт qildira olmay qo'yib qo'yganda shunday. Ha, shunday. Ошон үчүн, бирок баасы башка үйлөргө салыштырмалуу баасы арзан болгон да. Бул единственный чыгып калды сизгечи. Единственный чыгып калды. Единственный чыгып Вообще калды. Лотереяга кеткендей. Ооба, ошондой болуп калды. Ошол моментте аябай үйлөрдү көрдүңүз, өзүңүз Көрдүм, ha. Бирок ушул үй прям идеальный чыкты. Мындай бага ошондой однокомнатный келбейт. Sizlarga katta rahmat, sizlar orqali chiqdida shu. Sizlar bo'lmaganlaringizda Издеп, qayerdan chiqardi? Молодец, shuncha izlanasizlar, shuncha mana shu xaridorlarning, kelgan xaridorlarning nimasiga qaraysizlarda, ko'ngliga qarab u rosa ko'p ko'rdik, yana tashlaysiz. Men aytdim, toza bir xafa qilib qo'ydim sizlarni dedim. Жок, эми баягы мындай да, бул да баягы өзүңүн жүрөгүң кичине жыз десе, өзүңүз айтсаңыз, үй карап аткан моментте, мисалы, канча үйлөрдү көрдүңүз, ушунун ремонту жок болсо ham негедир сизди өзүнө тартты да. Menga rosa tortgani, bilmadim, остановка yaqin, uylar yaqinda yangi qurilgan, yaxshi. Boshqa uylar ham полный nimasi bilan ko'rsatdilaringizku. Ремонту. Remonti bor edi. Средний ремонт менен көрсөттүк. Ham uyda anjomlar bor edi, hamma кухонный набор lari ham bor edi. Menga qandaydir shu rasmdan qaytardimda, ko'nglimga nima qilmadi. Mana shu uyga keldim, qandaydir ko'nglimga o'tirdida. O'tirdi. Yo'q, коробка bo'lsa ham, kirib kelganimdan, уже podyezddan kirib kelgandan yuragimga shunday nima qildida, yoqdi. Qizimga ham yoqdi. Bolamga yuborsam, mana shu uy нормальный ekan, endi bolalar bilan maslahat qilamiz. Ооба да, конечно. Shu. Айтсаңыз, кайсыл банктан алдыңыз ипотеканы? Транскапитал банктан алдым. Транскапитал банкка бардым. Канча жылга болду, айына? 20 yilga bo'ldi. 20 жылга. 20 yilga bo'ldi. Endi u yerda shunaqa услуга lar bor ekan, 10 000, 20 000 ozroq qancha лишний to'lasangiz, tez javob ketar ekanda. Javob ketadi, ha. Yopilib ketar ekandagi, keyin ozroq kichkina protsent qolar ekan, ha. Процент. Shunday sizlar tushuntirganlaringizda, yuristlar, mana sizlar tushuntirganlaringizda hammalarimiz aytdi, shu nima yaxshi ekanda shu. Shuning uchun. Мынандай да, мекендештер, мисалы, сиздин ситуацияңыз жөнүндө кардарларыма айтып өтөйүн азыр. 5 400 000гө квартираны алды, бул кредитный средство болду. Ошол акчаны банкка биз канчалык тез төлөсөк, ошончо процент төлөбөй кетебиз. Буну кантип төлөйбүз? Мисалы, туура төлөңүздөр, ипотека алгандан кийин акчабызды чогултуп, анан миллион же болбосо 500 000 кылып салабыз деген мекендештерибиз дагы жок эмес. Бирок анда туура эмес төлөгөн болот. Ал сиздер ар ай сайын 15, 20, 30 миңден ашыкча акчаңыздар болгондо сала бере турган болсоңуздар, сиздер утасыздар. Неге дегенде, жанагы 5 400 000дөн 20 000 саласызбы, 30 000 саласызбы, 15 000 саласызбы, ошол суммадан кыскарып кете берет. Сиз ошондо банкка жанагы элдер эсептеп аткан чоң сумманы төлөбөй кетесиз. Бул эң туура төлөөнүн жолу. Эгерде сиздин дагы бүгүнкү күндө ипотекаңыз болуп, эртерээк төлөп бүткүм келет, переплата кылгым келбейт, банкка процент бергим келбейт десеңиз, анда ипотеканы жаңы алган болсоңуз, 3 жыл боло элек болгон болсо, ушул нерсени сөзсүз пайдаланыңыз. Кийин мага сөзсүз рахматыңызды айтасыз. Ипотекасы бар адамдар азыр аябай көп. Чындыгында, биздин агенттик аркылуу алгандар, бизден башка агенттиктен алгандар деги эле, үйүңөр болсо азыркы учурда ипотекага, анда сөзсүз түрдө туура төлөгөндү билип, туура төлөңүздөр. Сиздики айына канчадан чыкты? 5 400 000гө алыпсыз. Oyiga har xil chiqadi: 80 000 chiqadi, 82 000, 95 000, 96 000. Lekin men общий bitta summa qilamanda, 106 000 shu kelganimdan har oyga to'layman. Har айына төлөйсүз. Har Көбүрөөк oyga кылып. Ha, ko'proq qilib to'layman. Рассроченный болуп. Рассроченный, рассроченный. Процентный ставкаңыз канча болду? 21%. 21%. Ставка, 21% ставка. Ипотеканы азыркы учурда төлөп атканыңызга бир нече айлар болду. Кыйналбайт бекенсиз, кандай? Endi bir o'zim, Olloh yordam beradi. Olloh desangiz, mana Xudoga shukur, to'layapman, mana kechiktirmay to'layapman. Баардыгы. Allohga shukur, ha. Mana teni sog'im, sog'lig'im yaxshi, mana Olloh sog'liq beryapti, to'layapman hozircha. Үйүңүзгө пропискага турдуңузбу? Ha, o'zim turdim hozircha, o'zim. Endi bolalar yaqinda keldi, shuni qo'ymoqchiman, jiyanlarimni. Сиздин документиңизди билем да, вид на жительство ңуз бар эди. Вид на жительство ңуз менен анда турган болсоңуз, аябай жакшы болуптур, э? Вид на жительство м бар. Mana НФС ге бардым, айттым: мен дедим, собственник, shu meni документ кылышым керек, меники Владивостокский постоянный прописка да, постоянный да, вечно вид на жительство. Вид на жительство менен. Keyin shunday degandim, aytdi: hech qayerga borib o'tirishingiz shart emas, давайте документы дайте deb, hammasini nima qilib tashladi. Keyin o'zlari печать ni bosib, вечно ga o'zlari qo'yib berdi. Постоянный. Снимать qildi, u yoqdan снят deb nimaga yozib berdi, бумага ga keldi. 3 kundan keyin kelib, nimani olib ketasiz dedi. Bordimi, olib ketdim. Agar kimda РВП, вид на жительство si bo'lsa, НФС o'zi qilib beradi. НФС o'zi qilib beradi. O'zi qilib beradi. Agar mana patentmi, registratsiya bo'lsa, lekin nimaga, ФМС ga borishlaringiz kerak, миграционный ga. Миграционный га барсаңыздар болот. Андан сырткары через Госуслуга дан койсоңуздар болот. А через Госуслуга hozir yangi qaror chiqibdida, через Госуслуга dan yuborasiz, lekin sizga ответ kelmaydi. Uning uchun borib, ular подтверждать qilishi kerak, siz borishingiz kerak. Неме? Shunaqasi bor ekan. Chunki mana bu jiyanlarim qo'ymoqchi edim, nima, men keladi ответ desam, отказ keldi ulargada. O'zim boraman endi, xudo xohlasa. Мен негедир Госуслуга дан коем да. Ha, pasportingiz borda sizda. Госуслуга дан коем. Ошо Госуслуга дан келбей калды, долго болду дегендерге таң калам. Неге дегенде, документтерди прикреплять эткенде толук так прикреплять этиш керек, туура жайга. To'g'ri joyga qilish kerak. Кылсаңар, эч кандай проблемасы жок. Мен Проблема bo'lmaydi. МФЦ га деле бара элекмин. Мына 2024, 25-жылы январдан квартиранттарыма айттым: давайте, чыгып келгиле, себеби азыр законный түрдө силер жашаган жериңерде регистрацияңар болуш керек деп. Чыгып келишти. МВД га деле барган жокмун, МФЦ га деле барган жокмун, через Госуслуга дан эле баардыгын койдум 3 айга. 3 ай бүткөндөн кийин продления га коюп бердим. Продление дагы узартканда дагы барган жокмун, тем более мен башка шаарда элем. Кадимкидей эле Госуслуга дан койдум, ответ келди, болду, эч кандай немеси жок. Анан эми азыр болсо мынтип айтып атам: эми печать бастыргыла депчи, МВД га барып. Булар трудовой договор у Печать басады, улар подтверждение берadi, НФС печать басып берadi. МФЦ баспайт. МФЦ дан деле бастырсаңыз болот, бирок именно миграционный картанын артына МВД га барып, биздин мекендештерибиз печать бастырса болот. Бул квартираны алганда ачкычын колуңузга тийгендеги сезимдериңиз менен бөлүшүңүз эми. Ha, hamma xursand, endi olamiz deb o'tiribdi, qizim olaman deb o'tiribdi, dugonalarim boraman deb borgandir ham hali. Siz endi familiyalari esimda yo'qda, tanishlarim, barliq tanishlarim kelib ko'rib ketdi. Mana tepada qo'shnimiz ham endi nima, telefon nomerlaringizni oldi. Кандай болду сезимдериңиз киргенде, үйдү ачып киргенде? Эми каждый экинчи адам Россиядан үй ала албайт. Мен Россиядан үй алам деп аракет кылдыңыз, документтериңизди тапшырдыңыз. Сиз менен канча, бир 2 айдай жүрдүк убакыт, э? Одобрение. Endi u o'zimda aybim edida, men ishdan chiqib borolmadim vaqtida, borib подтверждать qilishga Госуслуга larimni borib, qandaydir chala dokumentlarimga o'zim borib nima qilib kelishim kerak edi, Госуслуг ga, пенсионный фонд ga borib. Meni vaqtim bo'lmadi, bir oy cho'zilib ketdi. Siz bu yoqdan telefon qildingiz: "Dilfuzacha, boring." Boring. Ishdan chiqolmayman, borolmaymanda, uni ustiga nima, nevaramga qarayman. O'shanda shunaqa bo'lib qoldida, qizim больница ga tushib qoldi, nima qilib qoldimda. Keyin nevaram nima qildi, katta nevaram bog'chaga olib borib olib kelishim kerak edida. Yana ishdan chiqib nima qilolmadim, lekin o'zimda aybim bilan bo'ldi u. Bo'lmasa meniki bir oyda yo 20 kunda chiqardi. Chiqadi. Chiqardi, просто men bir oyda o'tkazib, 2 oyda o'tkazib qo'ydimda o'zimni aybim bilan. Үй издеген учурда дагы сизди rosa ko'p chaldim, э, мен. Ha, rosa chaldingiz. Men ishladimda har kuni. Болуңуз, одобрения быздын срогу бүтүп кетет. To'ppa Бул to'g'ri. возможность как раз сиз алгандан кийин да ставкалар көтөрүлүп кетти да. Ошого Qarang. мен аябай шашып, болуңуз, болуңуз, үй көрүңүз деп, сизге варианттарды таштайбыз, кыздарга жазам. Эмне болду, кана десем, мына көрүп атат, көрүп атат. Анан ушул үйдү тандаганыңызда, бул үйдү аябай тез согласовать эттим, почти 4 күндүн ичинде. Прям документтер полный проверкадан өттү, документтердин баарын согласовать эттик, банк менен согласовать эттик. Сиз еще билет алып алдыңыз анын арасында же алдыңызбы, иши кылып? Oldim, oldim. Алдыңызбы? Oldim. Иши кылып, сделка ңызды өткөрүп эле кеттиңиз, э? Ha, сделка мni o'tkazdim. U yoqdan qo'ymadi, to'y qilamiz, kel, kel, kel deb nima qildi. Biletni olib olganman, endi nima qilaman deb, keyin ozroq nima, продлить qildim biletni nimakini. Keyin ключ ni oldimda, keyin kelib remontga tashladik, keyin kelibdi. Shundan remontga tashlab turib, shu har kuni ishlaymanda, har kuni ishlab, mana shuni qilib oldim. Endi xudo xohlasa, qarzlardan ham. Chiqib ketaman degan umiddaman. Ооба. Den sog'lik bersa, Alloh sog'lik bersa. Ипотекаңызды төлөп алсаңыз, зато үй өзүңүзгө болуп калат. Кудай Кетсеңиз кааласа, деле, насип, сдавать насип, этип кетсеңиз деле болот. Азыр эми балдарыңыз деле келип жашаса, баары бир үй болгону жакшы да. Yaxshi, ha. Endi kecha Госуслуга dan bitta ko'rib qoldimda, endi bolam запрет bo'lgan, o'g'lim. Shuni chaqirsam bo'lar ekan mana shu вид на жительство докуменtim bilan. Aytyaptida, tashla hamma dokumentlarni, Вид на tashla, возможность жительство bor deb. Вид на жительство ңызды алганыңызга канча болду эле? 2015 olganman. 2015 аласыз. Гражданство албайсызбы? Endi hozircha bilmadim endi. Эми Ko'ramiz, vaqt o'tkazsa, вид на hozircha жительство желание yo'q. Вид на жительство алып коюшсоң деле, азыр вид на жительство ну каалаганча убакыт жүрө бересиң, ушунусу жакшы. Lekin вид на жительство вечно да. Вечно да, Россиянын территориясында кеңири Rossiya жүрө бересиң. Территориясida вечно вид на Эмне жительство. жумуш кыласыз? Hozir men magazinda, katta supermarketda ishlayman. Вкусвилл degan magazinda, Вкусвиллda ishlayman. Бизде именно ушул магазинде иштегендерден аябай көп алган клиенттерибиз көп. A, shu. Menimcha, men birinchi oldim. Жок, Qayerga сизден алдым. Подработка ga borsam, telefon nomerini ber. Men aytdim, YouTubega kir, WhatsAppga kir, вообще полный nimasini ko'rasiz deymanda. Yaqinda yana bitta qiz oldi, aytdi, hay, ko'raychi. Men ham shunday bo'ldida, hech nima qilmay, o'ylanmay kelingizlar, maslahatim bo'ladi, xudo xohlasa, yordam beradi mana shu kompaniya. Mana shu kompaniyaga katta rahmat, iloyim shu dunyo turguncha tursin deb ham желать qilamanda. Aytganingiz kelsin, Iloyim rahmat. sog' salomat yuring, oilangiz baxtiga sog' bo'ling, iloyim. Hamma yaxshi tilaklarim sizlarga. Hech meni xayolimda yo'q edi uy olaman deb. Qarasam, beramiz, beramiz deb, uncha ko'nglimga, to'g'risi borku, ishonmay bordim. A keyin keldimu, yuragimga birdan nima qildida, xudo xohlasa chiqadi. Nima Bo'ladi qiling, dedingiz. Yuragingiz toza bo'lsa, chiqadi. Keyin shundayam, lekin yurdim, nima qilib ishlab yursam, telefon qilyapsizda, nima qiladi, mana dokumentlaringizni подтверждать qilib keling, bu nimaga borib, eski pasportga nima qiling, оформлять bo'lgan ekan, shuni nima, dokumentlaringizni Dokumentlarni to'g'irlab to'g'irlab keling. To'g'irlab keling. Hay, bo'pti deb nima qildim, bordim endi. Lekin shundayam, lekin sizlar tez tez telefon qilib. Себеби биз менен кардар договор заключать эткенден кийин биз тезирээк ишин бүтүрүп бергенге аракет кылабыз да. Договор түзгөн боюнча калып калбайт. Мисалы, ар бир кардардын жумушун тез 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 бүтүрүп бергенге аракет кылабыз. Азыр буюрса, менде кардарларымдын ичинен 20 кардарым калды. Аларды дагы күндө жумушун алдыга жылдырганга аракет кылып атам буюрса. Xudo xohlasa. Үй алам, үйлүү болом деген мекендештерибиз болсо, тартынбай биздин агенттикке келип. Tortinmay mana shu kompaniyaga kelmangizlar, men 100% aytaman, shu olib beradi, hech qanaqangi qardaringiz qaytmagan a. Эми ала албай калгандар дагы болот, Дилфуза эже. Ар кандай, мисалы, одобрение бербей койсо, уже үй ала албайсың деген сөз мисалы. Бирок эми көп, почти 90% кардарларыбыз алат. Familiyasi esimdan chiqdi, yaqinda bir подработка da bo'ldim, adreslaringizni u avvaldan olib topshirgan ekanda, shu Вкусвиллda ishlaydi ekan, esimda yo'q familiyasi, lekin сразу chiqdi dedi. Keyin uni opasimi, ejasi olgan, unga ham chiqqan одобрение. Одобрение көбүнө эле чыгат биздикилер. Менин кардарларымдын 90 пайызы Кыргызстан жарандары, анан официально иштешет, анан эч кандай кредит, эчтеке алышпайт. Ошон үчүн көп эле учурда чыгат одобрение. Анан эми баягы кээ бир кардарларыбыздын ишин алдыга жылдырсаң дагы жылбай, ушундай учурлар болот. Бирок бизде чоң команда иштейт ар бир процессте. Мисалы, сизге одобрение чыктыбы, болду, уже сизди бир сотрудник алат, уже болду, ошол полный отчет берип, сиздин алдыга ишиңизди жылдырат үй тандоо процессиндечи. Жаннаga ham katta rahmat. Keyin Жаркын эже. Zulfiyaga ham. Zulfiya, Жаркын эже. Молодец, shular rosa yugurdi. Agar nima bo'lmagan, katta rahmat, xudo xohlasa. Үй алат элем деген мекендештерге эмне деп айтасыз? Nima deb aytaman, bemalol kelaveringizlar, qo'rqmasdan, hayajonlanmasdan, chiqadi xudo xohlasa. Yuragingiz to'g'ri bo'lsa, chiqadi. Одобрение. Niyatni to'g'ri qilsa, chiqadi xudo xohlasa. Сиз өзүңүз жалгыз. Lekin boyagiday anaqa vaqtida to'lanmagan nimalar bo'lsa, unga siz javob bermaysizku, shuni men kommentariyalarda o'qiymanda. Мынандай да. Сизди. Мекендештер, эгерде сиздер ипотекага квартира алып атасыздар, азыр процентный ставка жогору да, мисалы, кымбат, бирок баягы баардык нерсени турма туура так болгон жакшы да, өзүбүздүн документибиз үчүн, өзүбүздүн жасаган нерселерибиз үчүн. Эгерде сиз азыр ушундай бийик ставка менен ала турган болсоңуз, сиз ар ай сайын без просрочка төлөшүңүз керек. Эмнеге дегенде, эгер ставка эртең, кудай буйруп, 26-жылы 10%ке түшүп кала турган болсо, сиз башка банкка барсаңыз дагы, сиздин историяңызды карайт алар. Рефинансирование кылганда. Бул кардар эмне алган буга чейин, ипотекасын кандай төлөгөн? Мисалы, эгерде сиздики баардыгы вовремя төлөп, эч кандай кечиктирбеген болсоңуз, өзүңүздүн банкыңызга эле заявление жазып, рефинансирование кылбай эле, өзүңүздүн банкыңыздан эле ставкаңызды түшүрүп алсаңыз болот. Эгер 10%ке түшүп кала турган болсо, сиздер азыркы төлөп аткан акчаңыздардын жарымын төлөп каласыздар. Ошон үчүн азыркы учурда вовремя төлөгөнгө аракет кылыңыздар. Sharoitiga qarab nima qilib olish kerak. Masalan, o'zim ham, masalan, to'lolmasam, nima qilaman desam, u yoqdan bolam aytdi: "Men ishlayman, borib nima qilsangiz, pasport olsam." Endi chiqadida menga, xudo xohlasa, pasportlar olsam, bolam chaqirsam ishlaydida, keliningiz, hammamiz ishlaymiz bu yoqda, qizim bor, shularga nima qilib kelib Эми nima qildimda endi ularga. Балдарыңыз болсо деле, өзүңүзгө көбүрөөк ишендиңиз да. O'zimga ko'proq ishondim. O'zimga Olloh den sog'lik bersa, har kuni ishlasam, ey Xudo, shu bolalarimga aytmasam, o'zim to'lab qo'ysamda deb nima qildim. Yo'q, hozircha mana bir yil bo'ladida yaqinda. Bir shunga yil bo'ladi. Bir yilgacha to'layapman. Endi Olloh sog'lik bersa, yana to'layman qolganini. Досрочный кылып төлөй албадыңыз эми, ремонтторуңузду бүтүрдүңүз. Досрочный qilib. Себеби биринчи, экинчи, үчүнчү жыл ипотека алгандар үчүн эң маанилүү жыл. Себеби биринчи, экинчи, үчүнчү жылы банк аз эле акчаңыздан, төлөгөн акчаңыздан аз эле списание кылат. Ал сиз 10-20 миң акча төлөй турган болсоңуз, сиз 400-500 миң эконом кылып кете бересиз каждый айда. Ана. Ошон үчүн 10 миң, 15 миң Жакшы ашыкча экен. төлөңүздөр, туура төлөңүздөр, мекендештер. Ипотека алгандан кийин бул ипотека сиз 20 жыл жүрөт деген эч ким жок. 5 жыл, 6 жылда төлөйсүздөр. Бирок ипотека алгандан кийин прям сиздерде четко картинка болуш керек: мен ипотека алдым, мен айына 15 миң, 20 миң акчаны ашыкча саламын деген. Ошол 20 миң, 15 миң салган акчаңыз ошол жактан накопление болуп, сиз деген 300-400 миң акчаңызды банкка төлөөчү процентти кыскартып, кыскартып, кыскартып Энди кетет. Бул бонус, скидка деген да. Ооба. Скидка кылат. Бул деген банк сиздерге ушундай досрочный погашение кылганга эч кандай сиздерге запрещать этпейт, возможность бар болгону, туура төлөшүңүз керек. Сиздин азыр бир жылыңыз өтүп кетти дейли, эртең сентябрда бир жыл болот сиздикине. Эмнеге бир жылдан кийин тартып атасыңар деген суроо болбосун, сразу айтайын: эже Кыргызстанга кетти, андан кийин Өзбекстанга кетти, андан кийин келди, мен постоянно кетип калам, мен келип калам, ушинтип убакыт өтүп кетти. Убакыт өтүп кетти. Мен сентябрда алганман ключту, 18-сентябрь күнү алдым ключту. Шу пайты съемка кылабыз деди Искандар o'g'lim. Keyin aytdim: "Voy, to'xtab turing". Endi u payt коробка bir nima emas edida, sharoiti yo'q edi. O'zim ham bir chiroyli kutib olaman, chiroyli nima qilaman dedimda. Shundan qachon keldim, fevraldami keldimda O'zbekistondan. Fevralda keldim, fevralda kelib сразу ремонтка tashladimda bu yerda. Ремонт izladim, nima qildim endi. Ремонт деле кээде тез бүтпөйт. Bitmaydi ancha payt. Unisi chala, o'zim ham ularga pul topib berolmadimda, nimasini, mablag'ni olib berolmadim. Bo'lmasa ular tez bitirib ketardi. Keyin iltimos qildimda tanishlarimga, masalan, uncha remontni ham ustasi qilmagan. Mayli, ha, endi Xudoga shukur, ha, yaxshi. Yo'q, shundan o'zim cho'zdimda. Keyin qancha telefon qildingizku, bitta nima qilib qo'yaylik, vatandoshlarga nima qilaylik deb. Неге дегенде менин O'zim кардарларым hammasiga u ham o'zim. Эже, көрдүңүзбү, эже шашпайт, спокойно. Ана вот ушинтип үй алып бердик. Негизи ушинтип иштешкен деле жакшы, бирок мен аябай мындай тез, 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 тез бүтүргөнгө кээде ичим бышып кетет. Кээде клиенттер унутуп калып, кээде экинчи жолу эртең менен чалып, түштөн кийин дагы чала берем да: "Ой, Самара, эртең менен чалып айттың го", — дейт. "Кечиресиз, унутуп калыптым, дагы чалып атам, эстетип коеюн", — деп. Ошого кардарларды аябай жакшы, эми билбейм, баягы өзүн эле мактап атат деген мекендештерибиз Жок, молодец, гап жок. болбосун, бирок биздин агенттикте ушул кардарлардын ар бирине күйөөбүз, ар бирине ушул көңүлүн оорутпай, ошол өзүнүн оюндагыдай үй таап бергенге ар дайым аракет кылабыз. Молодец, гап жок сиздерге. Иш кылып, KG компаниясига katta rahmat. Iloyim rivoj, успехов deydiku, желаю успехов всегда, этот, чтобы тоже с вами. Аракет кылабыз, мекендештер, ар дайым сиздерге жакшы шарттарды түзгөнгө, жакшы нерселерди сиздерге жеткиргенге. Жана ошондой эле биздин Россияда үйлүү болом деген мекендештерге мыкты кызмат көрсөтүп, ар биринин өзүнүн ушул үйлүү болуу кыялын ишке ашырганга командабыз менен биргеликте ар дайым сиздерге кызматтабыз. Буюрса, кайрылыңыздар, үйлүү болуңуздар. Качан болсо 3 жылдан кийин, 5 жылдан кийин үйдү сатып кетсеңиздер деле, ал жактан өзүңүздөр каалагандай үй алганга мүмкүнчүлүк болот. Анан мен Кыргызстандан алат элем деп, Кыргызстандан алып, кыйналып, бул жака да ипотека, квартплата төлөп, ал жака дагы ипотека төлөп кыйналган мекендештерибиз дагы бар. Биринчи фокусту бир жака коюп, ошол кайсыл жакта сизге выгодно, ар бир моменттерин эсептеп чыксаңыз, сиз эч качан утулбайсыз. Же болбосо биринчи Кыргызстандагы ипотекаңызды бүтүрүп, анан бул жактан алсаңыз болот. Мисалы, параллельно эки жактан алыш кыйын. Андыктан бизге келиңиздер, биз сиздерге жардам көрсөтөбүз. Сау болуңуздар, келиңиздер беймалал. Аман эсен ипотекаңызды төлөп алыңыз. Аллахым сизге ден соолук берсин. Ден соолук болсо, баардыгын кылсаңыз болот, буюрса. Ушинтип ак өргөңүздө дайым жакшылыктар болуп, өзүңүз максат кылган максаттарыңызга жетип, балдарыңыздын сый-урматын көрүп, ошолордун жакшы нерселерин көрүп, ошолорго күбө болуп жүрө бериңиз. Биздин агенттикке кайрылганыңызга дагы бир жолу чоң рахмат. Сиздерге катта рахмат.